Чоң рахмат. Чоң рахмат, а. Айтыңыз келсин, Ооба. чоң рахмат. Апа, мына сиз өзүңүз бөлүп бересизби? Жок, эй. Сиз кандай, муну кийдиңиз, болду ошондо, э? Эми эртең. Болду анда, биз апабызга азыр устакан тартып. Кол чабуулар менен Бай Казандын таш ордосу. Жытты, запахты караңыздарчы, достор. Карачы, могу эмне деген демделип бышкан. Ар бир жакшылыгыбызды биз 3-4 жылдан бери Бай Казанда тосуп келебиз. Караңыздар, шашпайт. Мына өйдө жака өзүм сүйрөп барып коеюнчу, мына. Опа, өтө керемет Бай Казан. Керемет Бай Казан. Апа, мына көрдүңүз да, целый бир койдун эти. Бул жерден эч бир калган жок, ич агарындар бар. Азыр полный ич этти да бышырып жейбиз, апа, кыскасы. Мындай жыты жыттанып атабы? О, бул мындай Бай Казанда всегда сонун. Биз 4-5 жылдан бери мына апам туулган күнүн ушул жактан өткөрөбүз. Кол чаап коюңуздар Бай Казан чайканасына. Самайың былтыркыдан агыш тартып, энеке, кагылайын, картайбачы, өмүрдүн кайгында барат калкып. Ай, алтын энем мен үчүн. Апама алтындан чапан кийгизип, Европага жолдомо берип, бир туугандарым менен туулган күндү өзгөчө өткөргөнгө аракет кылдык. Айылдын ары жагынан алмалуу Белегибиз бар эле, ошону берип коелу апабызга биринчи. Биз Үмүт экөөбүз Европага барабыз деп, мен алсаң путевканы Европага ал дегенде, мына буюрса бул жакта Италия, Барселона, Париж, мына Кудай буюрса жазында мына мен эжекем экөө Европага кетип атат. Кол чаап коюңуздар. Ата энем абийиге берес, аларга да эч ким тең эмес. Кезде кыл тербейден берге. Ушундай булар келет, баласы ырдайт, ыйламыш болуп акча жыйнап кетип калышат булар. До конца ырдашпайт булар. Урматтуу коноктор, кол чабуулар менен Бай Казандын таш ордосу. Ар бир жакшылыгыбызды биз 3-4 жылдан бери Бай Казанда тосуп келебиз. Биздин бул сый тамакты Бай Казан чайканасынын атынан белек катары кабыл алып коюңуздар. Мына көрдүңүз да, целый бир койдун эти. Бай Казанда всегда сонун. Биз 4-5 жылдан бери мына апам туулган күнүн ушул жактан өткөрөбүз. Кол чаап коюңуздар Бай Казан чайканасына. Ата энем жылдыз, ай, күнүм, аларсыз жашоом кайгы. 24 саат такталып бышат экен таш кордосу, элестетиңиздер, достор. Бай Казан чайканасына ыраазычылык билдиребиз, достор. Ар бир жакшылык Бай Казанда өтүп турсун. Эгерде менин жакшылыгым Бай Казанда өтсүн дегендер, ушул видеону жакындарыңыздарга жибериңиздер да, срочно Бай Казанга келип жакшылыгыңыздарды белгилеңиздер. Бир кезде даң алар жаш эле. Айылдын мына эме болуп атат да, короче, музыканттар. А, жок, музыкант. Сиз ырдай берсеңиз, анда мен баштап кетем. И өзүңүз баштай бериңиз. И. Профессиональный музыкант да. Айылдын ары жагынан алмалуу колхоз багынан. Профессиональный музыкант.